Mamat Osmanov atındağı Jalalabad Memlekettik Üniversiteti Jalalabad Koleji Pedagogikalık jana Sosyaldık İşter Bölümü Kuratorduk Saat BKM Kontrak 320 Taypası Kurator Matkarimova Elnora Janıbekovna. Sabahtın teması Karısı Bardın Arısı Bar. Sabahtın maksatı Studenterge kar adamdarga sıy urmat körsötüünü, alardın kepkeñeştere, talıkpas emgekteri menen biz azırkı bakubat jaşoodo jaşap jatkandıgıbız tууралуу маалымат алышат. Студенттер бул сабакта ынтымактуулукка, акылдуулукка, биримдүүлүккө, адептүүлүккө, чыдамкайлыкка, эмгектенүүгө тарбияланышат. 1 октябрь эл аралык карылар күнү. Ырыс кысы ар дайым толуп ташкан карылык, ак батасын жаштарга берип турган карылык. Namaz okup pendege jol körsötkön karılık, perzentine ar dayım tirooch bolgon karılık. 1 oktyabr el aralık karılar günü. Bul kündö 1993 jılı buunun baş katçılığı rasmi mayramdardın katarına kirgizgen. Karılar günün belgülöönün maksatı dünya koomçuluğunun ulgaygan adamdardın көйгөйлөрүнө жана алар муктаж болгон нерселерге көңүлүн бурдуруу, карыялардын коомчулукка керек экендигин түшүндүрүү аркылуу, аларга колдоо көрсөтүү жана демографиялык өсүү тууралуу маалымат берүү. Адамдын өзү карыса да, сөзү карыбайт. Ата эни жана сый урмат, ата жөлөп турган тирек, эни акыл насаат булагы демекчи. Бизди бул дүйнөгө алып келген, тарбиясын берген ата-энелер, ар бир адам улгаят. Ошондуктан карыларга сый, урмат жасоо ар бир адамдын милдети болсо керек. Карылар көптү көргөн, көсөм адамдар десек жаңылышпайбыз. Кыргызда сөз бар го, ата-энеси бар адам эң бактылуу адам. Ата-энеңди көзү бардай сыйлай бил дегендей. Ата-эне жаш болсо да, баары бир улгаят. Al gana emes biz dağı ulgayabız. Oşonduktan ata-enene söz menen emes, iş hareket, ak emgeğiñer menen sıylay bilgile. Karının batasın algan adam eç kaçan kor bolboyt emes be, karının batasın algıla. Kara adamdarga kim sıy urmat körsötsö, al sözsüz kiyin kaytat. Karını sıylasan abiyer tabasın dep bekerinen aytılbasa kerek. Кыргызда ушул сыяктуу накыл сөздөр, макалдар абдан көп. Макалдар не деген? Жылдар бою келе аткан сөздөр. Кары кебин капка сал деген макалды карасак, бул жакта кара адамдын акылы терең, көптү көргөн көсөн катары түшүндүрүлөт. Бирдивик Жамгырчиев, ата-эне. Баары бир турмуш жүтүт. Бактыптын көбүн үркүтөт. Башыңа азап түшкөндө апаңдан башка жашооңо кээде күн түшөт. Жактырбай баары түр түшөт. Арманың толуп турганда атаңдан башка ким түтөт? Балам деп карбыт бат эле. Сен ыйык ат эле. Өрттөнүп күйгөн сен үчүн табылгыз бактым. Жаш келсе ишке, кары келсе ашка. Карылар көйгөйлөрү. Карылар күнү түрдүү уюмдар мындай адамдардын көйгөйлөрүн дагы четте калтырбайт. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму тарабынан пенсия курагына жеткен адамдар кары адамдар деп эсептелинет. Бул мезгилде адамдын жашоо активдүүлүгү төмөндөп, өз күчүнө ишенүү азаят. Жумуштан башка нерсеге кубана албаган адамдар өзгөчө оорчулуктарды тартышат. Анын үстүнө мындай курактагы адамдардын көпчүлүгү жалгыздык менен жабыркашат. Ушул себептен түрдүү ооруларга чалдыгышат. Кара адамдар менен сүйлөшүп көрдүңүз беле? Алардын көпчүлүгү түрдүү окуяларды кеп кылып, токтоосуз бир нерселерди айта беришет. Мунун баары жалгыздыктан. Көп балалуу үй бүлөдө мындай кырдал жок. Анткени кара адам балдары, неберелери,
çöбүрүлөрү менен баарлашат, камкордукта болушат. Кээ бир шылуундар улгайган ата-энесин карылар үйлөрүнө өткөрүп беришип, кырда алдандан дагы начарлатууда. Албетте, мындай адамдарды жоопкерчиликсиз, керт башын ойлогондор десек туура болот. Дагы кандай көйгөйлөр бар? Түрдүү социалдык мекеме уюмдарда дайыма карыларга толук кандуу кызмат жасашпайт. Мисалы, ооруканада, пенсия берүү мекемелеринде, дүкөндө жана башка көптөгөн жерлерде мындай адамдарды алдап кетүү учурлары аз эмес. Апа. Апа. Сиз жасаган тамактын даамын дүйнөлүк кыдырсам да таба албай келем. Апа кел. Мен жеңишке жетип бийиктегенде дагы, жазага сүп жеңилгенде дагы жанымдасыз. Апа. Апа. Сиздин жүрөгүңүздө баарыбыз үчүн орун табылат. Мен кай жакта болбойюн жүрөгүңүз менен сиз таап аласыз. Апа. Мен төрөлгүчө курсагыңызда көтөрдүңүз. Бутум баскыча бооруңузга кыстыңыз. Бул дүйнөдөн өтсөм дагы өмүр бою жүрөгүңүздө калам. Карылык аппак кылып баштагы чач тагартат карылык, курчун алып көзүңдүн нур өчүрөр карылык, белден алып күчүңдү бүгүп салар карылык, бырыш салып жүзүңө өкүндүргөн карылык, жалындаган жаштыкты багындырган карылык, кусалантып өткөнгө өмүр бербейт карылык, кебиң укпай жаштарын капа кылар карылык, бүгүн бүтүн туруп тишиңде курчун алар карылык, бөбөктөрдүн кыялын белек кылган карылык, назик кылып көңүлдү оорутатко карылык, билектеги күчүңдү ченеп койгон карылык, жаш кезиңдей тамакты жей албайсың айбыгып, оозуңда бүдүр тиш койбой азап берер карылык, айткан сөздү кулагың укпай калат карылык, перзентке эмес таяка сөйөп коет карылык, кассаң да арттан кубалап келип берет карылык. Жакшы чыкса уул кызың бакыт экен карылык, акмак болсо уул кызың тозок болор карылык, билөөсүнө ар дайым мээрим төгөр карылык, насаат айта олтурса төрдүн көркү карылык, ырыс кызы ар дайым толуп ташкан карылык, ак батасын жаштарга берип турган карылык, намаз окуп пендеге жол көрсөткөн карылык, перзентине ар дайым тирөөч болгон карылык, кыскалыгын өмүрдүн айкын кылган карылык, урпактарга санжыра тарых айткан карылык, той бой улам өмүргө кол сермеген карылык, кайран өмүр жаштыкты турам азыр сагынып, небере жана чебере белек кылган карылык, бул жалганда көбүнө кадыры бийик карылык, тээ бийиктен жарыгы тийип турган карылык, кара туман каптаса жол көрсөтөр карылык, божуратып балача сүйлөштүргөн карылык, сал сананы жаштарга айтып турган карылык, өрнөп болгон өмүрү кандай сонун карылык, кече эле жаш элем бүгүн келди карылык, кучак жайып тээ алыста күтөт мени карылык, кирпигиңде көз жаш калып коштошууда балалык, кыялбаймын жаштыкты тоскум келбей карылык, ортомун курагында жүрөм азыр сандалып, кыскалыгын өмүрдүн айкын кылган карылык, урпактарга санжыра тарых айткан карылык, той бой улам өмүргө кол сермеген карылык, кайран өмүр жаштыкты турам азыр сагынып, небере жана чебере белек кылган карылык, бул жалганда көбүнө кадыры бийик карылык, тээ бийиктен жарыгы тийип турган карылык, кара туман каптаса жол көрсөтөр карылык, божуратып балача сүйлөштүргөн карылык, сал санасы жаштарга айтып турган карылык, өрнөк болгон өмүрү кандай сонун карылык, кече эле жаш элем бүгүн келди карылык, кучак жайып тээ алыста күтөт мени карылык,
Кирпигинде көз жаш калып коштошуу да балалык. Кыялбаймын жаштыкты тоскум келбей карылык. Ортомун курагында жүрөм азыр сандалып. Улгайган адамдардын аракет аркылуу биз азыр бакубат жашоодо өмүр сүрүүдөбүз. Боорукерлик, кайрымдуулук ар бирибизде болушу зарыл. Жакшылык асыл заттык сый-урмат үй-бүлөдөн башталат. Түрдүү жардамды дагы аянбайлы. Жок дегенде бир кар адамдын эшигин шыпырып, карын күрөп берип койсок колубузда жугуп калбайт. Карыларга акчанын, байлыктын, бийликтин кереги жок. Болгону көңүл гана. Үйгө тапшырма карылар үйү, бала жытын сагынган карылар деген темада эссе жазуу. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.